Саламатсыңар, урматтуу балдар. Бүгүнкү биздин сабагыбызда керамика. Бул керамика дегени чоподон жасалуучу буюмдар. Бүгүн биз сабагыбызда боз үй тууралуу маалымат аласыңар. Боз үйдү жасоо жолдорун көрсөтөм мен силерге. Биз атайын чопо менен иштейбиз бүгүнкү күндө. Мен азыр бүгүнкү сабакка атайын даярдалган чопо алып келгенмин. Бизге бүгүн керектеликтүү каражаттар атайын чопо, бул өзгөнүн чопосу. Өзгөнүн алып келип, буну бир жума алып келип, бир жума бою ваннага уютабыз. Уютулган чопону кийин элек аркылуу өткөрүп, атайын калыптарга коюлуп, анан коюу масса даяр болгондо ушундай даяр болот. Ушуну анан биз жасайбыз. Бүгүнкү керектеликтүү каражаттар бизге чопо керек болот, атайын стектер керек болот, бычактар керек болот. Бүгүн керектеликтүү каражаттар бизге. Мен азыр силерге боз үйдүн жасоо ыкмасын көрсөтүп берем. Биринчи буну биз чопобузду жайып алабыз. Атайын даярдап келген чопобуз бул. Бул чопонун карьерлери ар жерлерде бар. Нокатта, өзгөндө, куршапта. Биз ушул алып келген азыр иштеп аткан чопобуз бул өзгөнүн чопосу. Өзгөнүн чопосу менен азыр иштейбиз. Мен силерге азыр боз үйдүн жасоо ыкмасын көрсөтүп берем. Бул боз үй, өзүңөр билгендей, мектепте деле өткөнсүңөр, сабактан боз үй жөнүндө маалымат алгансыңар. Азыр мен силерге ушул боз үй жөнүндө жасоо ыкмаларын көрсөтүп берем. Биринчи жайып алабыз, тегиз кылып. Мына калын ушундай 5-6 мм кылып жайып алабыз. Бул жайганыбызды эми үстүнү сыйдан кылып тегиздеп алабыз. Себеби фактуралары, оймолору жакшы чыгыш үчүн ал жагын, бир жагын сыйдан кылып тегиздеп алабыз колубуз менен. Буну эч кандай табигый зыяны жок. Жерден алынган табигый материал, эч кандай химикаттык заттары жок. Буну балдар коркпостон иштесе боло берет, себеби эч кандай химикаттык заттары жок. Бул жерден алынган табигый чопо. Биз экиге бөлүп алабыз. Экиге бөлүп алып, биз атайын мындай жасалып келген калыптарыбыз бар. Ушул калыпка салабыз бир жагын азыр. Сыйдан кылган жагыбызды салабыз. Буну каттуу басып алышыбыз керек, себеби оймолору жакшы чыгыш үчүн мындай басып алабыз. Ашыкчасыны бычактын жардамы менен кесип салабыз. Ашыкчага кесип алып салабыз. Анан колдун жардамы менен тегеректеп басып чыгабыз. Мынакей. Көрүп атасыңар балдар? Чопонун калындыгы 5-6 мм болот. Өтө калын болсо да болбойт, жуга болсо да болбойт. Мындай басып алабыз. Бир жагы даяр болду, эми экинчи жагын басып алабыз. Сыйдаңы жагын көрүп атасыңар балдар? Биз сыйдаңы жагын басып атабыз. Ол жагын бассаңар тегиз чыкпай калат. Ошондуктан сыйдаңы жагын, жылмакай жагын басып алабыз ал жака. Калыпка. Ода басабыз. Бычактын жардамы менен ашыкчасын алып салабыз. Чопону атайын салафан пакеттерге салып коюшубуз керек, себеби катылбастан турө берет бул пакеттер. Бир жума, 2 жума бою турө берет. Атайын катып кетпеш үчүн атайын салафан пакеттерге салып ороп коюшубуз керек. Мына салган жагыбызды эми каттуу басабыз, себеби мына оймолору, чиймелери жакшы чыгыш үчүн басып алабыз. Мынакей. Даяр болду бизди. Өкө тең даяр болду. Көрүп турасыңар. Эми бири-бирине жармаштырыш үчүн биз бычактын жардамы менен мындай сызыкчаларды бири-бирине
связ boluş için, bir-birine şarmaştırış için sızıp alabız. Moment dep sızıp alabız. Anan bunun kiley dep koyabız biz, kiley. Bu kiley dele özünden çıgat. Bu çoponun suyuqtuğuyla, qayrala özündele kiley bolup işletiladi. Nasıl görüp turasыңар? Şuna çoponun ile suyuqtuğu, özünün suyuqtuğunu qayra kiley qatarı koldanabız. Bu qanday kiley eken dep düşünmöy жүрбөйлө, bu çoponun suyuqtuğu. Şiliker dep koyabız. Qayra özündele kiley qatarı koldanıladi. Ova bir-birine jarmaşkanda katlı qarmaydı. Özünün kileyi var çopo. Bu çoponun suyuqtuğu, özündele qayra işletiriz. Kileyini sürtüp aldık. Emi, buna görüp turasыңар, bir-birine jarmaştırabız. Onu tep katlı basıp, bir-birine jarmaştırıp alabız. İşlerinde basıp alabız. Bu bozuy özüңөр bilesiңер, tarixtan da ötkönsiңер. Bu bozuy Kırgızdın uluttuk bozuyu. Bu göçkөнгө da ыңгайлуу, көчмөндөр kışında жылуу, жазында salkım болот. Kırgızdın uluttuk bozuyu жасатабыз biz азыр. Buna biz basıp aldık. Emi şunu azır akırın çıkarabız. Bir-birine biz azır kiley arkalı jarmaştırdık, akırın boşotup çıkarıp alabız. Gördüңөр balдар? Bizim bozuyubuz dayar boldu. Bu jagındağı akırın çıkarıp alabız. Bizim bozuyubuz dayar boldu. Görüp atasыңарбы? Bizim bozuyubuz dayar boldu. Hem bu dağı turuş gerek, bir 15 min turgandan keyin, katkandan keyin. Öte köp katıp ketpestен turup, uagında oymalarındağı aşıkçalarını alıp salabız. Azır jumşak. Oşonduktan bir 5-10 minut turuş gerek. Turgandan keyin aşıkçalarını alıp salabız dağı. Düşpey kalgan oyma çiğmelerini oyup koyabız. Bu hazır bizim bozuyubuz dayar boldu. Yani bu kurgaç gerek. Kurgagandan aşıkçalarını alıp, bunun eşiklerini dağı kesip alıp salabız dağı. Bu yerlerge dağı jarmaştırıp, oyma çiğmelerini koşup koysak dağı bolot. Bozuyubuz uşunday dayar boldu. Bu hazır jasalgany, muna kurugany bu. Bu dele şul bozuy, anan bu bozuy bışırganda 900 min gradusga çeyin bışırılat. Muna bozuy, misal üçün bu bışırılgan bozuyubuz. Bışırılganda 900 min gradusga çeyin bışırılat. Atayın özünün peçkası var, mufini peçkaları. Özünün glazurları var. Uşunday jasayız. Çopon adayım biz koldan albayız. Çopon jok mezgilinde atayın gülpoto dep koyat. Gülpoto menen jasasaňar dagı bolat. Sarı topraktan dele jasasa bolat. Ekemde bolat. Sarı topraktan dagı jasap үйрөнсөңөр bolat. Bu hem bozuydu biz 5-10 minut atayın mufilni peçke salıp kurgatabız. Köp kurgabastan turup, köp kurgap kesse dagı bolboyt. Köp kurgabastan turup, uagında oyma çiğmelerini çiğip, aşıkçasını alıp, oymalarını çürüp, yine atayın mufilni peçke salıp bu kurgatılat. Kurgatılgandan keyin atayın özünün peçkası var, mufini peçkalarga salıp 900 min gradusga çeyin bışırılganda dayar bolot. Men Aravan rayonluk balдар çıkarmacılık borborunda işteyim. Baldarım özümün gruppam var. Atayın olar uşul 1 жылдык, 2 жылдыk gruppalarga gelip özleri үйrөнүшөt. Biz atayın көрgөзмөлөргө чыгабыз. Misal üçün azem pandemiya bolup көрgөзмөлөрgө чыкпай калдыk. Biz Talaska көчмөндөр оюнuna barıp көрсөттүk. Ысыккөлгө бардыk, көрсөттүk. Al jerde deleşe turistler menen bir-birimiz menen pikir almaşуу boldu. Bir-birimizden kol önörçülüğümüzü bir-birimizge көрсөтүp, oşo pikir almaşıp, tajribe almaşıp geldik çet ellikler menen. Özbekistan Respublikasında Qoqonda butkul dünölük kol önörçülөр festivali boldu. Al jerde 72 өлkөдөн kelip katıştı. Ol jaka biz dagı barıp katıştık, men dagı barıp katıştım. Aravan rayonundan, oşo oblastынан barıp katıştım. Ol jerde dele jakşı neler geldi. Turistler geldi, 72 өлkөdөн turistler gelişti. Al jerde dele tajribe almaşığı boldu. Qoqonda, oşol Qoqon şaharında Kıtaydan gelgen, Yaponiya, ar jaktan gelgen önörçüler menen süйлөшүp, tanışıp, bir-birimizden pikir almaşıp, tajribe almaşığı boldu, jakşı boldu.
Kalp bul gipsten жасалат. Атайын гипс бул. Биринчи bunun formasını alış için biz атайын гончарный станок деп коебуз. Айланма станок деп коебуз. Айланма станокто bunu айлантырып жасап алабыз дагы. Жасагандан кийин атайын кургатып, кургагандан кийин ойма чиймелерин түшүрүп, кургап болтургондон кийин biz bunun kalpын алып алабыз. Kalp alganda şu тең салмактуулук болуш керек, себеби ортосунан тең болуш керек. Себеби бир жагында жарым көп болуп калса дагы самок болуп бири-бирине чыкпай калат. Ошондуктан ортосунан тең бөлүнгөн бул. Эки жакка тең бөлүнүп чыгат ортосунан. Бир нече şu гончарный станок менен жасап алып туруп, оймолорун түшүрүп, анан кийин калпын алып алабыз. Эгер балдар үйүңөрдө калп жок боло турган болсо, бул жасайм десеңер, атайын чыны же пиала аласыңар дагы. Себеби чыныга басканыңарда жармашып калбаш үчүн мындай материал салып аласыңар, чынын ичине материал салып, ошонун ичине жасап, бул чоподон салып жасап, калп алып алсаңар дагы болот. Чыныдан же болбосо пиаладан чоң чыныдан жасаса деле болот. Анан буну алып алып туруп, анан алгандан кийин мына жерге оймолорду түшүрсөңөр болот, өзүңөрдүн оюңардан чыгарып, өзүңөрдүн фантазияңарга карап, ар түрдүү оймолорду, чиймелерди, технологияны өткөн сабагыңарда билесиңер, оймолор жөнүндө, сүрөт сабагынан өтөсүңөр, оймолор жөнүндө. Ошондой оймолорду өзүңөрдүн оюңардан чыгарып, түшүрсөңөр болот. Эгер да калп жок болсо, кол менен жасаса да болот. Азыр мен силерге көрсөтүп беремин. Момундай паннолорду жасаса болот, дубалга илүүнүчү буюмдар. Буну азыр мен силерге дагы көрсөтүп беремин. Кантип жасашын жолдорун. Боз үйүбүз кичине туруп бир аз катыды, эс алды. Эми буну биз оймолорун түшүрүп, эшиктерине түшүрүп оюп алабыз. Көп катып кетпеш керек, убагында кесип, эшиктерин ачып, оймолорун түшүрүп алабыз. Себеби көп катып кетсе, бул кесилбей калат, катып калат. Ошондуктан убагында эшиктерин чыгарып, ал ачыкчаларын алып, оймолоруну түшүрүп алабыз. Ачыкчаларын алабыз. Эшигин чыгарып, мына жерге нермесин жармаштырып коебуз. Мен айткандай, мына атайын клей менен жармаштырылат. Жармаштырганда сөзсүз клей колдонуш керек, себеби кийин түшүп калбаш үчүн эшиктин сырт нермесин жармаштырып койдук. Эми бул жасаган буюмубузду чыгармабызды атайын лакталбаган парталардын үстүнө коюшубуз керек, себеби бул суусун соруп алыш үчүн атайын лакталбаган дыспыны же болбосо гипстердин үстүнө коюшубуз керек. Себеби гипстин үстүнө койсок, бул суусун сарып, нымдуулугу бирдей болуп, жарылбастан тегиз кургайт. Эгер үйүңөрдө печка, муфийный печкаңар жок болсо, атайын күн тийбеген жерге, салкын жерге кургатып, үйгөн кийин маслини краска болбосо гуашьтар менен боеп койсоңор болот, лактап. Балдар, бүгүнкү сабагыбыз аягына чыкты. Кийинки көрсөтүүдө көрүшкүнчө саламатта калыңыздар.